Билим темасын улай. Бишкекте ийгиликке карай жол атту балдардын сүрөт сынагынын жеңүүчүлөрү сыйланды. Ага республиканын бардык аймагынан 7-ден 17 жашка чейинки окуучулар катышып, жалпы 550 эмгек келип түшкөн. Сынак билим берүү жана илим министрлигинин республикалык балажан окуу методикалык эстетикалык тарбия берүү борборунун Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн колдоосунда уюштурулган. Негизги максат балдарды чыгармачылыкка үндөө, билимдин инсандын калыптанышында маанилүү роль жөнүндө ойлонууга түрткү берүү. Толугураак кийинки материалда. Аталган сынактын жеңүүчүсү Эржан Осмоналиев Талаш шаарынын тургуну. Ал 2-чи класстан бери сүрөт тартууга кызыгып, ар кандай сынактарга катышып, ийгиликтерди жаратып келет. Бирок бул сапардагы сынак бардыгынан өзгөчө дейт ал. Анткени келечекте архитектор болгусу келген Эржан кыялын сүрөт аркылуу чагылдырып берген. Келечекте архитектор болом деп кызыгып, ар кандай чиймелер чийип ойлонгон. Ал келечекте азыркы убакта мисалы башка мамлекеттен чоңдор келгенде өзүнчө сүйлөшө турган ордун бар. Ошону мен боз үйдүн формасына кылып берген ичин жана сыртындагы. А бул биринчи сүрөттө бул кичинекей кезинде баракты карандаштарды алып сүрөт тартып атканы. А бул саатта болсо саат түнкү 4:30, 4:30 дагы ал өзүнүн планын эме кылыштын кызыгуусу. А бул чырак свет жок болсо да чыракты күйгүзө алганы. Ал эми башындагы кастрюль, бул архитекторлор башына кастрюль кийип жүрөт, ошону кыялданып кастрюль кийип алганы, келечекте өзүн элестетип. А бул жакта уже ал өзүнүн планына жетип чоң имараттарды куруп жана өзүнүн планын чийип жаткан убагы. Сынакка өлкө аймагындагы 7 жаштан 17 жашка чейинки балдар катышып, жалпы 550 кол эмгек келип түшкөн. Ал эми калыстар тобунун тандоосунан өткөн окуучулар ийгиликке жетишип, алар атайын сертификат жана баалуу белектер, акчалай сыйлыктар менен сыйланды. Конкурстун негизги максаты сен канткенде ийгиликтүү болосуң, сен канткенде бактылуу жашайсың. Бул билим алуу менен өнүгүп отуруп, сен келечекте керектүү кесипти тандап алып, абдан бактылуу жашап, ошону менен Кыргызстанды өнүктүрүүгө салып кошо аласың. Ушул жерде сүрөттөрдү да карасаңыздар, окуп отуруп, билим алып отуруп, өнүгүп отуруп мен ийгиликке жетем деп, ошол концепциясы да ошондой да. Окуучулар кол эмгектерин гуаш, акварель, түстүү карандаш, боор менен тартышкан. Ал эми өткөрүлгөн сынактын негизги максаты балдарды чыгармачылыкка үндөө. Вообще тема замечательная. Адамдын жашоосунда билимдин ролу абдан зор. Билим жакшы кесипке ээ болууга, жашоодо ийгиликтүү болууга жардам берет. Катышуучулар жашоодо билим кандай ролду ойноп турганын, сүрөткө тартышы жана билим ийгиликке жетүүдө эмне үчүн абдан маанилүү экендигин көрсөтүшү керек болгон. Мындай ой толгоо менен алардын алдыдагы жашоого болгон максаттары көптү үмүттөндүрөт. Иш чаранын соңунда сынактагы мыкты иштер көргөзмөгө коюлуп, окуучу мугалимдер жана катышуучулар үчүн атайын концерт тартууланды. Эскерте кетсек, аталган сынак жыл сайын ар башка тема боюнча өткөрүлүп келет. Сүйүнай Тагаева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.